Кечиресиз, Айнура Доктурбаевна, 6 беренени ачсаңыздар. Ушунда оперативно-розыскной деятельность бизге кимге уруксат берилген? Кайсы органдарды? Коргоочу органдар. То есть это Ички иштер министрлиги, Башкы прокуратура, УКМК, туурабы? Анан 3 эле органды айтып атабыз, туурабы? Вот ошон үчүн сурап атам да. Перечень бербейсизби? Кто может заниматься, да, кто может заниматься оперативно-розыскными мероприятиями? Перечень айтып койсоңуз? Бүгүнкү күндө Ички иштер министрлиги, Так. жана башка прокуратурада дагы бар. И этот улуттук коопсуздугу. Налоговый службада андай укук барбы? Жок, бүгүнкүндө. Жок. Только 3 укук коргоо органдарды айтып атасыздар. Ооба. Ошондо менден мындай суроо да, мисалы Жогорку Кеңештин 90 депутаты бар. Парламенттен деген биз көп нерсени көтөрүп атабыз да. Мыйзам бузуулар болуп атат, ар кандай сферада болуп атат, тигиндей бузуу, мындай бузуулар болуп атат. Ошондо биздин укук коргоо органдар Жогорку Кеңеште депутаттар көтөргөн маселе боюнча текшерүү кылууга уруксаты барбы? Бул мыйзамда 16 текшерүүчү органдар бар. Ошол Сиз түшүнгөн жоксуз, Айнур айым. Жогорку Кеңештин депутаттары могу 6 беренеңерде так жазып атасыздар. Так, окуп берейинчи. Кандайдыр бир саясий партиянын, ошондой эле коомдук бирикменин жана диний уюмдун таламдарына, алардын ишинин мүнөзүнө таасир көрсөтүү максатында жүргүзүүгө, ишкердик субъектилерди текшерүүгө тыюу салынат да. Бул деген саясаттагы ошо партияларды айтып атабыз, ошого тиешелүү бир уюмдарды айтып атабыз, общественный организацияларды айтып атабыз. Анан кызматтагы адамдарды айтып атабыз, туурабы? Алар деген мындай текшерүү парламенттен биз көтөрүп атканда, биз да анда кайсы бир компанияга же кайсы бир ишкана туура эмес иштеп атат деп биз парламенттин трибунасынан айтсак, көтөргөн маселеге, значит, укук органдар барып текшерүүгө укугу жок. Вот ушул 6 беренеңерди как можно трактовать, урматтуу жетекчилер? Анда биз парламенттен көп мындай мыйзам бузуулар болуп атат деп депутаттар көтөрүшөт. Значит, биз да ал маселени көтөрө албай калат экенбиз. Дастан Далабаевич, подождите. Я знаю, что сейчас Дастан Далабаевича комментарии пойдут. Подождите. Нам надо здесь определиться. Как раз вот здесь вот гарантии соблюдения прав дегенге уже в рамках оперативно-розыскной деятельности запрещается проводить проверку субъектов предпринимательства деп тактоо киргизип атабыз. Анткени мен мурунку баяндамда айткандай, өкмөттүн токтому менен текшерүүгө болбойт деген чыккан, азыр ушу мыйзамга киргизип жатабыз муну. Ошол тактоону. Ну вот смотрите, у нас есть не сахар. Вы же недавно видели, да, в социальных сетях такой большой резонанс. Ребята с камерами влетают в частные компании и творят, в моем понимании, человек, вот последнее я в социальных сетях көрдüm, менеджер, ну, молодая девушка, она очень правильно все в рамках закона потребовала и отстояла. Но ребята дальше полезли с этими камерами. Причем это лица аффилированы с депутатом парламента. Напрямую. То есть, считай, какой-то политической партии они отношения имеет. Мен бул суроону эмнеге берип атам? Вы, как вы сразу примеры должны приводить. Ушундайда улсатпы, улсат эмеспи? Имеют они право или нет? Вы, как замминистра экономики, вот сейчас нас смотрит очень много людей. Да, на волне популизма карапайым элге жагына турган нерселер көп нерсе болот да, аны биз саясатчылар кылабыз, аны биз биякта отурган коллегаларыбыз, у нас работа такая, понравится электорату. А как насчет того, что когда бизнес и так со всех сторон зажимает, и вот такие популисты будут вот творить такие вещи, кто их будет защищать? Вы как на это смотрите, как заместитель Министерства экономики? Это способствует нашему развитию бизнеса, экономики, когда люди вот ведут себя как правоохранительные органы? Деп мен ошого бараткан нерсемден сиз жооп бере албай калатасыздар да.
Поэтому бул эми негизги киргизип аткан бирине бул тууралып атат да. Мен бул жагын колдоп атам. Анан кийинкисине уланып кетсек, 4-үнчү беренеде орысчасын окуп берейин анда сизге. Так, ограничения при проведении проверок. Уполномоченным органам и их должностным лицам запрещается выходить за рамки закрепленной за ними поднадзорной деятельности, правильно, осуществлять выдачу юридическим лицам, индивидуальным предпринимателям предписания или предложения проведения за счет мероприятий по контролю. Вот это вот, наверное, это то, что было, но самый таңғала турган нерсе — назначать или проводить проверки субъектов предпринимательства на основании письменных или устных указаний, поручений, запросов правоохранительных органов и их должностных лиц. Вот ушул жагын объясните, пожалуйста. Это когда последние 3 года кустуризацияны вдоль поперек бүткөндөн кийин ушул биринени ошого тиешелүү деп киргизип атасыздарбы? Бул мыйзам долбоору ишкерлер менен чогуу иштелип чыккан. И ошондой, к сожалению, вот ошондой На что были жалобы от предпринимателей? На что были жалобы от предпринимателей? Что беспределят силовые органы, да? Эсиңизде болсо, Кыргыз Республикасынын президенти Сардар Нуркожоевич президентке отурган убакта 13 негизги жарлыктарга кол койгон. Ошонун 3-чү жарлыгы ишкерлер субъекттердин ишине кийлигишүүнү токтотулсун деген талап коюлган. Ошол талаптын алкагында анан инвентаризациялар жүргүзүлсүн. Ошол жакта дагы иштөөлөр такталсын. Ишкерлердин укуктарын, мыйзамдык укуктарын, мыйзамдык кызыкчылыктарын колдоо боюнча бардык иш-чаралар жүргүзүлсүн деген талап коюлган. Ошонун алкагында бул жумушчу топ түзүлүп, основной концепциясы ошол жарлыкта болгон. Анан ошондон вытекать этип аткан нормалар бүгүнкү күндө ушу 4-чү Айнур Доктурбаевна, бирок сиз ишкерлер менен жолукканда ишкерлер айттыбы, ички иштер министрлиги аралашып атат, УКМК аралашып атат, укук органдары аябай аралашып атат деген арыздар түшкөн үчүн муну киргиздиңер да? Же президент үч жактан айтып койсо анан керек экен деп киргизип койдуңарбы? Ишкерлер жактан тараптан түшкөндүктөн ошол арыздар келди, туурабы? Арыздар келген үчүн киргиздиңер. Ошондо ишкерлер силерге келип туруп, мына президент айтып атат, ушуну киргизгиле дегендиктен сиздер азыр укук органдардын бир да кызматкеринин сунушу менен текшерүү болбош керек деген сунуш киргизип, беренени өзгөртүүнү киргизип атасыздар, э? Должностные лица, это все представители силовых органов, они не могут по команде ФАС заходить и проверять. Но по факту, мына 23-жылы мораторий киргиздиңер. Мораторий киргизгени менен, сиз как раз таки бизнесмен иштейсиңер да. Мораторий киргизгени менен формально мораторий есть, по факту-то проверки в том же объеме остаются же. Потому что экологические нормы, санэпидемстанция текшере алат, налоговая по определенной, как сказать, по жалобе барып текшерет экен. Какая разница, что вы официально наложили мораторий, президент наложил мораторий. А по факту же любой может написать заявление, пожаловаться, и придут, проверят. Это вы тоже, я знаю, и вы знаете. И по факту нарушение экологических норм, любой может написать, пожаловаться и проверить. У нас на бумаге есть исполнение, башкача болот атпайбы. Мен көп убактыңызды албайын, бирок буну деген мен ойлойм, буну Кыргызстанда жүргөн ишкерлердин баары түшүнүп билип атышат да. Поэтому элди алдап, мораторий деп алдабай эле койсок болмок да. Людей, наоборот, надо говорить: ребята, проверки остаются в том же объеме, но если на вас, как раньше, кто-то пожалуется, текшерүүчү органдар келе алышат, ошону ачык айтыш керек. Мораторий деп президент айтып атат, он, наверное, там думает, все, у них там будет, их никто беспокоить не будет. По факту будут. Вот. И жанакы цифровизация боюнча субъекты проверки вправе направлять обращение в уполномоченные органы о предоставлении уведомлений через определенные в данном обращении электронные каналы связи деп киргизип атасыздар, да? Азыр мен статьясын окуп берейинчи. Таптыңызбы? Вы знаете же о чем, да? Статья 6. Это плановые проверки кирип калабы. Ошондо, если ишкер
Официальный, ну, Нацстатком, куда мы еще дублируем свои эти письма, обращения, Нацстатком, налоговый, соцфонд, 3 органга, да, хотя бы bir единый окно кылсаңар, именно мен эконом жакшы болмок. Ошондой ылдый жакта биз электронный почтаңар жазгыла деп цифровизация десек, биз жазабыз да. Вот этой статьей вы что вводите? Ошондой айтып атасыңар. Электронный адреске, ишкерге кат жөнөтүлсө, это считается, что он признает, уважаемые коллеги, почитайте, при направлении такого обращения субъекты проверки соглашаются, что направление уведомления на указанные ими каналы связи, а это может быть и телефон, смс-ку вам отправят, или электронку вам отправят, почту, на указанные ими каналы связи приравниваются к вручению уведомления лично руководителю или уполномоченному лицу субъекта проверки под роспись. Деген сөз. Вот если буквально вот это считать, Айнур Раим, вы же все-таки заместитель министра экономики, вы человек, который непосредственно курирует предпринимательскую деятельность нашей страны. Булгандайча, вот если бы Акуш там bir регионда бирок кат жазат, тан айтат, ай, азыр деген цифровизация, давай электронный адресин киргиз. Там это сидит хозяйка киоска, магазин, она говорит, ай, баласына звонит, ай, электронный почта деген эмне? А мама менкин берип кой деп, тиги Акуш жазып коет. Потом какие-то взаимодействия, ушел катка, ссылка, эта женщина, может, она и забыла эту электронную почту, и не знает, эта бабушка, да? Вы понимаете, вот это к чему приведет на практике? То есть мы же о каких-то вещах, когда предупреждаем, вы иногда очень болезненно реагируете, но на практике не будет работать. Вот как сейчас сегодня кастом-митинг идет, почему я не удивлена? Мы тоже предупреждали на комитете. Я предупреждала, коллеги предупреждали, что кичинекей дүкөнүн ичинде 3 килограмм картошканы тияка электронный облако эмеге салып туруп жүдөйм деген сөз болот десек, бизде аябай мындай туура эмес түшүнүп алдыңар, мына по факту эл мына азыр нааразы болуп атат. Вот ушундай нерселердин исполнениясы начар болот да. Эми мен ойлонто турган нерселерди айттым, калганын палата келгенде деле айтат болуш керекпиз. Анан 11 статья. Порядок проведения проверок. Проверки проводятся в дистанционной или выездной форме, поменяли, да, то есть это, видимо, из-за ковида дистанционный деп кирип жатасыңарбы, же из-за того, что ККМ онлайн кирип жатасыздарбы? Бул мыйзам салык тарабынан текшерүүнү жөнгө салбайт. Бул жакта 16 текшерүүчү органдардын текшерүүсүн гана жөнгө салат. Нет, просто ошо түшүндүрүп берсеңиз, 11 беренеде текшерүүнүн порядогун белгилеп атпайсыздарбы? Мурда деген документальная, выездная проверка болчу, азыр дегенде проверки дистанционно, выездная деп бөлүп атасыңар, да? Ошондо дистанционный деп эмнеге киргизип атабыз деп тактап койбойлу. Бул жанагы, если бумажный текшерүү болса, жана риск, у нас же по критериям риска же проверяют. И вот ошол, эгер особо такого высокого риска не имеет, тогда вот онлайн проверка, просто запрос кылып эле, ошол на бумаге могут проверку проводить, и это считается проверкой. Ошол уже положенияларга уже механизм раскрываться этилип кетет да. То есть это дистанционная проверканын түшүнүгүнүн основасын закладываем. Ошондо дистанционная проверка кого конкретно коснется? Ар бир проверкада жана критерийлер менен определяться этет да, ошондо жана жеңил критерий, особо риска нет. Вот ошолорду дистанционно кылса болот да. Мисалы, дароо мындай угаткан коллегаларым да түшүнсүн да, кого это не коснется. То есть кто-то может не нервничать, сидеть, ага, налоговая келбейт кабинетине, объектке барбайт экен, чисто сен документтер жөнөтүп коет экенсиң, анан ошол налоговый өзүнүн кабинетине ошол бизнести көрбөй туруп эле документ менен неме текшерүү өтүп калат экен деген сөз да. Ошондо ким кирип калат буга? Дагы тактап кетейинчи, бул жакта налоговый органдардын текшерүүсү бул мыйзам менен жөнгө салынбайт. Бул жакта жана мен жогоруда белгилеп кеткен 16 текшерүүчү органдар, это больше технический надзор. Ошол эле, допустим, ветеринарные какие-то вот, да, вот нужно сертификат получить. Ну, вот ветеринарное жана производство, да, ал өзүнүн производит, плановый проверкадан өттү. Плановый проверкадан өткөндөн кийин небелер негизги требованиялар, эгер нарушение болсо, и то сразу штраф салынбайт да, предупреждение берилет. Алар оңдолду, оңдолгондон кийинки текшерүүгө деметкенде запрос кылып эле на бумаге могут посмотреть и сказать, что проверка проведена. Это вот жана критерий риск менен карап чыгып, ошондой механизмди киргизели деген, это понятийный немен киргизип атабыз да, бул жакта концепциясын. Это чисто надзорные органы. Бияка налоговыйлар абсолютно тиешеси жок. Тиешеси жок. Жок, абсолютно жок тиешеси. Бирок мисал катары ветеринарияны берип атасыз.
аудиторлар, допустим, да, финансорлордо, вот это ар бир текшерүүчү орган өзүнүн ичинде текшерүүлөрдү карап, ошол где 16 менее жанагы риска, перечиндеги, да? 16 каякта риск азыраак болсо, ошолорго биз азыр сунуштайбыз да, ошо дистанционный контролдү киргизгиле депчи. Хорошо, Айнур Айым, Жерине барбай. анда ушул боюнча, рисктер боюнча, 3 рисктер, малый, средний, высокий риск деп бересиңер да. Ошого кого это касается, мага берип коелачы, пожалуйста, Хорошо, маалымат, в хорошо. письменном виде. Толук маалымат берип коебуз. Айнур Айым, эми мыйзамда жанагы то, что укук органдарга текшерүү жүргүзүүгө жетекчилердин по устному поручению токтотуп аткан, бул аябай туура сунуштар. Абдан туура. Буну бүт депутаттар колдойбуз. Анан жанакы саясатка аралашкан адамдардын тегерегинде жүргөндөр проверкалар жүргүзбөш керек дегениңер, бунуңар да абдан туура. Только главное на практике бул иштесин да. Бирок мен айтып кеткен жанакы электронный почта, ЖСМС аркылуу буну легализация, бул цифровизация деп сиз эми, может, текшерүүчү органдар ошого шылтайт, бизге цифровизация керек, санарип тештирүү болуп жатабыз деп. Бирок реалдуу түрдө практикада именно ошого такап койбоңуздар да. Эртең деген анан электронный почтадан жиберип, анан тиги бир бакыш, вот мен айткан мисалда болуп калса, бирөөнүн эми курабандай болсун да. Ошону, пожалуйста, пересмотрите, биз да сунуш беребиз, Биз сөзсүз эске алабыз, бул жакта жана электронный жөнөтсө болот деген түшүнүк кирип атат. Ал эми уведомленияларды кандай жөнөтүлөт, это жобо менен бекитилет. Ошол жакта биз тактоо иретинде иштеп чыгабыз, анан сиз менен чтобы тогда элди калың катмар элди алдаштырбайлы. И жанакы сиз айтып кеткен дистанционный рисктер боюнча кимиси кирет, 3 риск боет деп атпайсыздарбы? Тизмесин мага берип коесуздарбы, чтобы түшүнүк болсун да. Рахмат, атак колдойм.